Пандемия электрондук капчыктын керектигин аныктады. Анын жардамы менен электрондук акчаны сактоого жана интернет аркылуу нак эмес эсептешүүлөрдү жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк түзүлөт. Электрондук капчык азыркы маалдын талабы болуп, аны күнүмдүк жашоодо колдонуучулардын саны өсүүдө. Буга чейин капчыкты каттоосуз эле иштеткенге мүмкүн болсо, октябрь айынан тарта идентификацияланбаган капчыктарга чектөөлөр киргизилет. Необходимость проведения идентификации. Электрондук капчык ээлерин идентификациялоо зарылдыгы Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын сактоо зарылдыгынан келип чыккан. Анткени каттоо акча которулары менен байланышкан тобокелдиктерди азайтат. Мисалы, терроризмди каржылоого, мыйзамсыз каражаттарды легалдаштыруу жана каржы операцияларын чаташтыруу тобокелдиги. Көптөгөн мыйзамсыз иштерди азайтуу максатында электрондук капчык ээлерин милдеттүү түрдө идентификациялоо талабы киргизилген. Идентификациядан өтүү үчүн жарандар керектүү документтери менен тиешелүү коммерциялык банктарга кайрылса болот. Банк өкүлдөрү кийинки айда ишке кирчү мыйзамдын капчык ээлеринин эсебиндеги акчага зыяны тийбестигин айтат. Если клиент проходит идентификацию в банке, эгерде кардар банктан идентификациядан өтсө, анда ал кызмат көрсөтүүлөрдүн кеңири түрүнө ээ болот. Эгерде кардар өз алдынча электрондук капчыкты алыстан колдонсо, анда алар финансылык операцияларда чектелген. Идентификациядан өтпөгөн кардарлардын эсебиндеги акча толук сакталат, болгону каржылык операциялар гана токтотулат. Электрондук капчыктардын ээлери каттоону бир гана банктарда эмес, тиешелүү уюлдук байланыш операторларынын кардарларды тейлөө бөлүмдөрүнөн өтсө болот. Шарты жокторго идентификациялоону онлайн түрүндө өтүүгө шарт түзүлгөн. Бирок электрондук түрдө катталган кардарларга карата бир нече чектөөлөр бар. Проходите через офис, и вы получаете полную банковскую идентификацию. Офистен каттоо өтсөңүз, банктык идентификацияны аласыз. Сиздин эсебиңиз 200 000 сом менен чектелип, капчыктан акча чыгарууга чейинки бардык операцияларды жасай аласыз. Эгерде сиз тиркеме аркылуу дистанциялык идентификациядан өтсөңүз, анда 60 000 сомдук чектөө жана кызмат көрсөтүүлөрдүн чектелген түрү болот. Башкача айтканда, накталай акча жана капчыктар ортосунда которуулар болбойт. Улуттук банктын маалыматына ылайык, Кыргызстанда электрондук капчыкты колдонуучулардын саны 2 800 000 ашат. Алардын көпчүлүгү идентификациядан өткөндөр. Өлкө боюнча 11 электрондук капчык кызматы бар. Жазгүл Атыева, Бакыт Кошалиев, 5-канал.